коронавирус жаңа отом билеген дана тарқара турар. Бүтөк сукаларга республикадан он ханга түген тагыста олортон иккилере жукускага он агыс хунтарулу хугар билүү холун тутачылар вактай поселоктарга бөлөктөргө. Итөт түгөрө техим барабын бу билеген эти бөлөк кутаны тагыр бар бөлөк тут карантин олорор. Таксы кири бу булак хунтарулу хунлок докторор куттал хух. Ол кына баран итулус халтатыгар оперативный штаб халтатыгар жагал барда. Каяндагы топ бар эти куттал үскебет мэрэнин баран тутулуктарын ады. Эти өдүбү чондор эмтенектерин ады билеген. Онун эми сөптөк мэралык тактар. Ону халгөттүгөр эти бөлөккө кирини таксыны бобон. Карантин суругун тутулуктун ады каяндагы. Эки дектубелдер хомохен така туралы республика менен бу билен жокускага тепени буде эки дүсү деген тагыста эти урут жыбыки жана хергеде онда бу түгөнө туганамын жомар херге беретем айтты бу билен изоляция вопросторун күйүшкө тутуу кана да огна бу улахан кураттарга жокускага атында аны эти улус кинерге тогой жада кетине билеген бехети тканлык бары жыбыкине бартын түлүпөндөгү ханна жыбытын ханна кимнин көрсөтөй барты көрсөтөй билеген онно сөптөк органырлилер ону бехи көрөбүт ул ыржыбыт пенсионердер бут ток бар куратынан барытынан магыны барытын керен жону хергени бөөтү көчсөндөр бээлегер жону ылжытанан ылжыт ырытынан анандар бээлери ылжыттан жону улок бидди пенсионерге хорокчонго хүүнен хүүстен такса контакттакт ол жону барытын билеген бехи кеңдери кеңнери ылдарын барларын эми анарыс ылыкпытында да ол жону барытын изоляция ылдыкпытында да ону кумоо кен ол жону хигерунтан эми ыжыбы чондор көстөн келектерөсү ол эми бу самоизоляция вопрос особенно бу жукускай куракка эти күндөрү кепсети ботак эти күндөрү ирдебил ботак эти каяндаганы бу дурубия карысты булгар хаамы билген надлах ирдебил ол энтен тутуу хөркөтүн көрдөбүн эти вопрос билеген бу ахобо бу жукускай куракка бу күндөргө бу неделерге хаамы тын вопрос болду.